Саламатсызбы, дүйнөдөгү эң улуу акылман адам! Сизге жетип келүү аябай кыйын жана узак болду. Сенин эмнеге келгениңди билдим, кеңеш алганы келдиң. Туурабы? Ооба, баары туура. Кыскасы, жашым 30га чыкты. Байлыктын да баарын топтоп койдум. Эми болсо үй бүлө курсамбы, үйлөнсөмбү деп ойлонуп атам. Бирок бир маселе бар. Жаш кызды алсамбы же жашы чоңдубу? Түшүнүктүү. Эми мени кара. Бул колумда эскирип кеткен бок турат. Ал эми бул колумда жаңы, свежий бок. Мынакей, ал, биринчи эскирип кеткен бокту жеп көр. Эмне? Сиз мага боктун даамын татып көр дегени турасызбы? Жөн эле бок эмес, эски бокту жеп көр деп атам. Мен эмне кылып атканымды билем. Ал. О, шайтандыкы мынча жийиркеничтүү. Сонун. Эми мына жаңы, свежий бокту жеп көр. О, бул андан да өткөн жийиркеничтүү. Бирок мен дагы деле билбей турам. Үйлөнгөнү жаш кызды тандасамбы же жашы чоңунбу? Бар, жогол, энеңди урайын, бок жегени келдиңби?